Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Талас областы, Манас району, Семетей айылынын тургундары. Туугандар, Семетей айылында ушу сиздер билгендей автоколонна сатыкка чыгып атат. Бул жерде ошо машиналар, мурда автобустар турчу эле, анан азыркы учурда ушу сатыкка чыгып аткан экен. Кожоюну Бишкекте экен. Анан эми сиздерге чагылдырып көрсөтүп берем. Бул жердин эми мекен жайы точно бул Семетейдеги Кемелидин Жаманкулов, бул жака Баласарова чыгып кетет, туугандар. Бул тарапта баня, анан бул жака ушул немеге чыгып кетебиз, мал базар, центр, ушуларга. Бул жер билинип турат, туугандар. Мынакей, ушу автоколонна сатыкка чыгып атат. Бисмилля деп киргенде бул жерде ЯМАЗ бар экен эң биринчи эле. Анан эки яма бар экен, туугандар. Бул жакта көрүп тургандай эки ЯМАЗ бар экен. Бул жакта дагы жашай турган ушундай тамдар бар, азыркы учурда жабык экен. Анан бул чакан ушул кире турган бир офис окшойт, бул жерде отурат окшойт. Эшиктердин баары жабык экен. Бул жакта суусу бар. Анан көрүп тургандай мына бир 40-50 сотик чыгат экен да бул жерде примерно. Эми кожоюндан да тактасаңыздар болот, канча сотик чыгат экен, байланышып. Ушул, туугандар, эми ушул бойдон автоколонна кылып иштетип кетесиздерби же башка нерсе болобу, эми өзүңүздөр билесиздер. Баасына келсек, баасы келишим баа дейт, туугандар. Кожоюну баасы келишим баа деп атыптыр. Ушул мына круговой полный тосулган, суусу бар, суу чыккан, жакшы. Анан ушундай немелер көп экен да. СТО кылып иштетесиздерби, иштерин эмне кыласыздар, арендага алып, ушундай нерселер көп экен. Ошо байланышкыла, ушул сатыкка чыгып атыптыр. Ичи кенен, аябай сонун, бүт мындай асфальт ичин баары. Анан ушундай ЯМАЗ бар экен бул жакта. Баасы келишим бар дейт, дагы бир жолу айтып коелук. Анан ошол кожоюнуна байланышып, баасын өзүңүздөр сурап, кеңешип, дагы канча сотик экенин точный тактап, ошо кожоюндан сүйлөшсөңүздөр болот.